Жоопкерчилик бир адамдын мойнуна жүктөлгөн баш мыйзамдын жаңы долбоору айрым саясатчыларга жакпай турганы менен калктын калың катмары колдоого алып жатат. Анткени буга чейин парламенттик башкарууда өлкө экономикасы да алдыга жылган жок, саясий да. Экономикалыкта сазга баттык дешет баткен эле. 6-чы чакырыштын депутаттарынын деңгээлине чимкириктер деген атка кондуго. Партиялык система ушундай туңгуйук алып келди да. Эң мүчүрү өзгөртүш керек баш мыйзамды. Özgörüş gerek. O Tekebayoğlu'ndaki otur emez ol. 30 yıldan beri deputat oldum. Niye kim gelmiyor? Hiç kim geçmiyor. Çıkıp vergen o. Özleri men özleri ile. O şoka mananday altınday balları saklap, şuları işke koyup, jakşı jaşoğuz gerek de. Konstitusiyoz özgörüş gerek. Konstitusiyoz el üçün işteş gerek. Элдин жашоосу жакшырыш керек деп ойлойм мында албетте. Өзгөртүү киргизе албайбыз. Өзгөртүү түзөтүүлөр. Жалпы суал албайбыз эч качан. Өзгөртүү түзөтүүлөр менен бүгүнкү конституция аркылуу жашашыбыз керек. Мыйзам боюнча жашашыбыз керек. Силер эч ким эмессиңер. Орусча айтканда вы никто. Вы никто. Это другое. Анан каалагандай кылып жасай беребиз, законду буза беребиз, мыйзамды буза беребиз дегенде вы никто. Кечээ күнү теледебаттардын биринде Жогорку Кеңештин депутаты Өмүрбек Текебаев конституцияны өзгөртпөгө, бүгүнкү күндүн мыйзамы менен жашоого чакырды. Көрүп отурган коомчулук Текебаевдин мындай кадамы өзү жазган баш мыйзамды коргоп алуу аракети катары баалоодо. Текебаевдин ушул конституцияны өзгөртө албайсыңар деген себебинин анын негизи бар. Себеби бул конституциядагы законду өзүнүн түзгөн законуну коргоп калгысы келип атат. Ушул максатта эле ал ошон үчүн талаш атат да. Азыркы мезгилде Текебаевдин саясатта орду жок. Мен аны орду бар деп эсептебеймин. Себеби бул киши элге ушул 30 жылдан берки кылган кызматы, чыгарган закондору келип Кыргызстанды жок кылганга алып келип атат. Текебаевдин чыгарган мыйзамдары боюнча жашап болдук. Эч кандай өзгөрүүдү байкаган жокпуз. Ошол баягы эле жашоо, баягы эле жашоо кайра-кайра. Азыр эми биз ушул баткен эли Садыр Жапаровду колдойбуз. Ушул Садыр Жапаровдун чыгарган мыйзамдары менен жашайбыз. Ушул Садыр Жапаровдун чыгарган саясаты менен жашайбыз. Биз Садыр Жапаровду колдойбуз. Кыргызстандын саясий экономикалык туңгуйукка кабылышына, депутаттардын чимкирик атка конуп калуусуна баш мыйзамдын атасы күнөөлүү дешүүдө. Өмүрбек Чиркешевич энди өз абери менен ушул саясаттан кетип эле ушул бала чака небересин чоңойтуп ушул өзүнүн үйүндө болгону макулдуу дейм да. Элди мынандай саясатты бурмалабай ушуга окшогон саясатчылардын аркасынан мына 30 жылдан бери кыргыз эли мынандай кыйынчылыктарды башынан кечирип келип турган мезгили деп ушундай система менен барылып калган 6-чы чакырыштын депутаттарынын деңгээлине чимкириктер деген атка кондуго. Партиялык система ушундай туңгуйук алып келди да. Президенттик башкаруу болсо деле аны курултай көзөмөлдөп турат экен президенттин кылган иш аракеттерини. Андан парламентке ар округдордон шайланып барат дейт. Ал жагы дагы жакшы. Ажамал Мырзадоолат кызы Манас Исмаилов, 7-канал, Баткен.